Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрөрмандар жана менин энем программасынын туруктуу көрүүчүлөрү! Мен азыр Ош облусунун Өзгөн районуна караштуу Жаңы Арык деген айылына кетип баратам. Мына ошол жерден бир энени сүйүндүргөнү, кубандырганы ниет кылып баратабыз. Андыктан акмалап туруңуздар. Белгилеп кетүүчү жагдай: Бокоева Урпаша Жаңы Арыктагы Куттуу эненин кызы Москвадан атайын буйрутма берди. Мен ошол буйрутманы аткарганы баратам. Ушул 10-май эненин туулган күнү экен. Ошол туулган күнүнүн урматына менин энем программасынын белек бешкектерин көтөрүп, жолдо баратам. Москвада аялыңыз бар беле? Аты ким эле эженин? Гүлнура. Гүлнура деген эже, э? Не тартасың уже? Ооба, бул сюрприз, энеге сюрприз уюштуруп атты эле эжечи. Бир айдан бери суранып, ошо сюрпризди бүгүн жеткизип берип коебузбу деп. Бул Ютубтагы менин энем программасы. Урматтуу Ютуб көрүүчүлөр, Бөкөева Урпаша эненин канча жашка чыгып калды? 80. 80 жаштагы эненин. Мынакей, сиз кимиси болосуз? Баласы да. Баласы болосуз. Кичинесиби же? Орто. Ортончусубу? Жакшы, аке. Атыңыз ким? Жыргал. Жыргал ака, мына ушул бүгүн туулган күнү беле эненин? Бүгүн туулган күнү да. Бул бүгүн туулган күнүнүн урматына ушул келинчегиңиз атайын, Россияда иштеп жүргөн келинчегиңиз атайын энеми, апамы деп ушундай. Кайненесинеби? Мен ападай көрөм деп, ападай көрөт да. Эми апа дейт да баардыгы эле, туурабы? Ооба. Менин кайненем эмес, менин апам деп ниет кылган экен да. Кандайсыздар, жакшысыздарбы, тынчсыздарбы? Төрөм, апа. Кандайсыз, эне, Урпаш эне, кандайсыз, жакшысызбы? Мен бир журналист балаңыз да. Нурмамит? Журналист. Сизди бир бүгүн туулган күнүңүз турбайбы, эне, а? 80 жашка толдуңузбу? Ооба. Гүлнара деген Россияда келиниңиз бар беле? Гүлнура, Гүлнура. Гүлнура деген, Гүлнура. Мына, мына. Ошо Гүлнура деген келиниңиз Мына, мондай мына, жакшынакай мына Карма. гүлдү кармап, гүлдү берип, анан жоолук берди, анан мына торт берди. Мынакей, ушул шириндиктерди Мына. сен ооз тийип коесуң. Мына тортуңузду мына столдун үстүнө коюп койдум, эне. Ке. Ката берейин сенин көтөрүп келгениңе. А? Ага, эне, бере бериңиз батаңызды. Узун болсун, өмүрүң узун болсун. Пайгамбар бай дөлөтүң берсин. Алла Таала колдосун, жөлөсүн, иштеген ишиңер ийгиликтүү болсун. Тапканыңар берекесин берсин. Алла Таала жолуңарды ачык кылсын. Дайым эмне тилесеңер, максатыңар жетип. Бала чакаңар менен тынч болгула. Балдарыңар эс акылдуу болсун, силерге күйүмдүү болсун. Кудайым берген балдардын дөөлөтүн кошо берсин, ырыскылуу болсун балдарыңар. Тең ары кыла алганыңар менен тынч болгула. Эмне тилесең, максатыңа жет. Оомин. Эми, эне, Урпаш эне, өзүңүз жаш кезде эмне жумуштарды кылгансыздар? Ушул өзүңүз тууралуу бир айтып берсеңиз ушул бир. Эми мен санчы эле болгом. Канча жыл санчы болуп иштедиңиз, айтып? 30 жыл. 30 жыл санчы болуп иштедиңизби колхоз, совхоздо, э? Ооба. Ошол саанчылык мезгилде бир жакшы күндөр болсо, ошол өзүңүздүн мына абышкаңыз тууралуу. Канча балалуу болдуңуздар, канча небере, канча чебере көрдүңүздөр, ошол тууралуу айтып берсеңиз, эне. Өзүмө көптүн көлдүн катары эми, меники эмес, көптүкү, 10 балам бар. Үч уул, жети кыз. Ошо, кудайга шүгүр, эми ушулар. Канча небереңиз бар, эне? Неберем 30дан ашып калды окшойт. Чеберем эми эле 30га жакындап калды. А, жакшы. Чалыңыз экөөңүздөрдүн өткөн жакшы күндөрүңүздөрдөн, ушул балдарды, 10 баланы тарбиялаганда бир кандай бир кыйынчылыктарга туушар болдуңуздар? Сиздердин заманыңыздар кандай эле, азыркы заман кандай, эне? Жакшы эле биздин заман. Бир ушу турмуш кургандан тартып эле бир көчөгө чыгып күкүрт алып келбейт элек. Эмне дегенде, автолавка бар эле. Автолавка деген бир магазин, баары жок, тузубузга чейин алып келип берет эле. Ондо ошо мал чарбаны жакшы неме кылышат эле да. Жакшы тейлейт эле. Ошо автолавка алып келет эле, баары жоктун баардыгы. Коммунизм убагы болгон, э? Коммунизм убагы болгон. А. Анан биз бир күкүрт издеп же бир туз издеп көчөгө, немеге, магазинге чыкпайт элек да, автолавка баарын өзү алып келип берет эле. Эшиктин астында токтоп алып эле ошол жерде соода кылат элек. Баары эмне керектүү болсо, баарын алып келет эле, унга чейин. Чай, ун, баардыгын алып келет, туз, күкүрткө чейин алып келет эле да. Ошо эшикке келип эле автолавканы ачып туруп эле баарын алат элек керектүүлөрдү. Ар аптада келип турат эле. Биз эч жака барбайт элек. Эне, мына ошол мезгилде сиз дагы келин болгонсуз да бирөөнү, туурабы, эне? А. Анан азыр сиздин келиниңиз сизге сый көрсөтүп атат да, демек, сиз дагы убагында кайненеңизге өтө сый көрсөткөн окшойсуз, э, эне? Ооба, кайненени жакшы сыйлайт элем мен. Ушу келиниңиз Гүлнура тууралуу айтып бериңизчи. Кандай келин, кызыңызбы же келиниңизби? Баары эле жакшы, кудайга шүгүр. Кызы болуп калды эми. Мени. Кыз болуп калды. Мынакей, эне, Кадырга жетет. Могул жерге чоң мындай жүрөккө окшогон кызыл гүлдөр менен колуңузда кармап турган гүлдү жиберди да сизгечи келиниңиз. Ушунун бетинде «Менин кайненем» деттирбей, «Менин, мынакей, менин апам» деп чоң кылып жазып койгонбуз. Рахмат. Мына ушул мен Гүлнура келиниңиз мен апам болуп калган, апа ордуна апам болуп калган, мен кайнене дебеймин, мен апам болот деп ушундай сөздөрдү айтты да. А, рахмат. Ошо Гүлнура келиниңиз тууралуу айта бериңиз, эне. Эмне тилесе, максатына жете берсин келиним. Уулунан урмат көрсүн, кызынан кызмат көрсүн. Мага кандай жакшылыктарды кааласа, өзүнө дагы ошондой жакшылыктар башына келе берсин. Азыр эми ушу Гүлнура келиниңиз сиз менен сүйлөшөм деп атат. Бир чалып байланыштырып коебузбу эне менен? Сөзсүз байланыштырды эле. Гүлнура келиниңиздин ниети, эне, мына орозо айында, Рамазан айында эгерде кайненеме кандайдыр бир негативдер болсо, бир жаман сөздөрдү айтып алган болсом, кечирсин деген бир ниеттерде ушундай бир сюрпризди уюштуруп атат да, эне. Наң. Мынакей, кана, колуңузга кармаңыз, келиниңиз менен сүйлөшө бериңиз, эне. Ана. Жакшы. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Отурам. Туулган күнүңүз менен. Рахмат. Бүгүнкү Куттуктаганыңарга рахмат. Өзүңөр. Ар дайым ушинтип биздин эмебизге бар болуп жүрө бериңиз. Дубаңызды берип. Айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин, айналайындар. Эми балдарыңар менен тынч жашап эле, ден соолук болуп иштеп жүрө бергиле, эмне кыла. Келиниңизди сагындыңызбы, Күрпаш эне? Эми сагынсам кантейин? Булар иштеп атышат, иштеп өздөрүн ошо бала чакасын бакканы жүрүшөт да, эми өздөрү мейли да. Эми сагынсам деле ошо балдарым баксын деп отурам да, сабыр кылып. Сүйлөшө бериңиз келиниңиз менен. Гүлнур эне, Гүлнур эже, сүйлөшө бериңиз. Тынчсыңарбы анан кийин, ден соолук жакшыбы өзүң? Тынч. Иштеп атасыңбы? Ооба, иштеп атабыз. Иш жакшы болуп. Өзүңүз отурасызбы? Келинди алып, сүйүнүп отуруп калдыңызбы? Отуруп Келиниңиз калдым. жакшы? Жакшы. Жакшы. Сизди карап, чай берип. Ооба, карап атат. Орозодон бери багып атат. Орозо тутуп алганмын дагы. Орозо Ошо орозо кармадыңыз. Ооба. Орозоңуз кабыл. Былтырам кармагам, быйылам кармадым. Орозоңуз кабыл болсун дейт. Жакшы, кыйналбай элеби? Кыйналып эле эмнени кыйналам? Отурсам, жатсам, эмнеге кыйналам? Только курсагымда. Жакшы. Ошентип кармап алып отурам орозону. 2 күн калды эмени. 2 күн калды. Аз калды. 2 күн салык ичсек. Кудай кааласа. Кудай кааласа. Ооба. Алла кабыл кылсын. 30 күн. Сен өзүң тутуп атасың, тутпай атасың? Ооба, мен жылда эле тутам го, тутуп атам. Ооба, орозоң кабыл болсун, Алла кабыл берсин. Ооба. Эй, Кудай парбардигер. Ошо бүгүн сизди куттуктайын деп, туулган күнүңүз менен. Ошо ден соолук, узун өмүр, дагы да жашаң, мына уул кыз неберелериңиздин тойлорун көрүңүз, кудай кааласа, Аллах насип кылса. Ооба, мен эми жакшы ниет кылып отурам, үйлөрүн Ошо кел. Ооба. Той кылып. Мындай июнда барып калам. Ооба, келип бир үйүңөргө жейсең, өлбөй турсам экен деп атам эми, көрбөсөм дагы. Коюң эле, көп жашаң, көп жашаң. Катмы. Наргизанын тоюн көрөсүз, Русландын тоюн көрөсүз. Олорду көргөм жок. Алла Таала билет оягын, мейли. Мына, эне, мына ушул Гүлнура энеңиз, эженин, келиниңиздин, кызыңыздын жоолугу салып койдук башыңызга, эне, а? Рахмат. Жоолук жылда эле салышат, жылда эле ушинтишет эми. Мына гүл ашыкчы болду быйыл. Гүл башкача болдубу, эне? Гүл башкача болуп кетти быйыл, өзгөрүп кетти го. Карыган сайын адам кадырына жетпей эле да, бул эмес, өзгөрүп атат го. Келиниңиз. Биз дагы ушинтип экенбиз деп. Да, келиниңиз. Ушинтип сыйлайт да буну эми балдары, келиндери. Ошол да. Ошого татыктуу болуп атат да, өзүн өзү оңдоп. Булар келиндерим ушундай кылсын деп жакшы жол көрсөтүп атат экен. Рахмат ошенткениңерге, ден соолук берсин баарыңарга, балдарыңар эс акылдуу болсун, силерге күйүмдүү болсун. Жыргалым пайпайган чал болсун, сен пайпайган байбиче бол. Палан кызым кырып барайын, палан балам кырып барайын деп эле жетелешип, машинага түшүп алып эле, машинаны минип алып жүрө бергиле каарыгандай. Айтканыңыз келсин. Эми иштеп, ушу балдарым багып атышат эми. Рахмат, ушундай кылып балдарым багып, мага дагы ушинтип жөнөтсө, мен канча сүйүнүп, төбөм көккө жетип атат. Ушундай сюрприз кылат деп күттүңүз беле, эне? Эми мындай оюма деле келген жок эле, жөн эле куттуктап коюшчу эле. Эми гүл ашыкчы болуп турат да. Гүлдүн бетине «Менин кайненем эмес, менин апам» деп жазганы дагы өзгөчө болду, э, эне? Рахмат ошенткенине, чоң рахмат. Мейли, өздөрү ушундай жакшылыктарды көрүп жүрө берсин булар. Эми туулган күндөрүндө балдары куттуктасын, келиндери куттуктасын, ушундай жакшылыктарды көрсүн балам менен келин. Өздөрүнө кайтат да ушул деле. Небере. Сөзсүз, кудай кааласа, сиздин балаңыз да, сиздин келиниңиз дагы балдарынан ушинтип жакшылыктарды көрөт да, эне. Ооба, ошентип айтып атам го. Жакшылыктарды көрсүн ошо. Я Алла, Кудай, өзүң сакта. Эне, ушул 10 баланы чоңойтуу бир оор болсо керек, а, эне? Өзүңүз чоңойттуңузбу же чоңойгондон кийин кеттиби абышкаңыз? Эми өзүң эле чоңойтосуң эми чоңойгучаң. Анан кийин чоңойгондон кийин бирин бири багып кетет жетилип, бирин бири. Алдындагы чоңойгондору кичине жардам болуп калат да өзүңө. Анан биринчи кыйынчылыгы бар баланын. Эне, азыркы учурда кайнене менен келиндин ортосундагы мамилени кандай деп баалайсыз сиз? Эми жаштар сал, биздин маалыбыздан башка заман эле, адамдардын пейили эми башка эле. Азыр эми заманына жараша деп коебуз эми, сал азыркы жаштар чортураак да. Мындай сабыры жок дейсизби? Чорт деген эми ошондо. Ошо эми биздики илгери пилла чоң энелерибиз айтчу эле, сабырлуу, эми сабырлуу болгон экен. Азыркылар ондой эмес деп калат го азыркы кемпирлер эми баары. Ошонун Бирок ар бир өзүнүн заманына жараша да, эне. Ал убактагы келиндер менен азыркы келиндердин айырмасы, демек, асман менен жердей экен, а, эне? Ооба, ошондой да. Сиз кайненеңизге кантип кызмат кылчу элеңиз, эне, бир кыска айтып бересизби? Кайненем бир эмес, эки кайненем бар эле. Чоң энесиям бар эле, өзүнүн чалымдын апасы дагы бар эле. Экөөнү тең эле мен урматтап караганмын. Өзүбүздүн эмеге жайгаштырганбыз, баары колубузда эле еще. Жакшы эне. Гүлнур эже, бир сүйлөшүп бүттүңүзбү же дагы сүйлөйсүзбү? Сүйлөшүп бүттүм. Коштошуп коюңуздар. Жакшы жүрүп, ооба, оорубаңыз, дайым ден соолукта болуп, биздин төрүбүздүн көркү болуп жүрө бериңиз. Айтганың келсин эми, өзүңөр эми ден соолукта болгула. Алла Таала көптүн көлдүн катарында ден соолук берсин, жолуңар ачык болсун, пешенеңер ачык болсун. Азыркы заман өзү олку солку болуп атат. Ушу Алла Таала жардам берсин, жаштардын пешенеси болсун, оңолсун заманыбыз. Ушуну тилеп отурабыз биз эми эле. Жаштарыбызга оңолуп кетсин заманыбыз, айналайын. Оор сыркоо эми көбөйүп атат. Ушуларга Алла Таала жардам берип, жаштардын пешенеси болсун, жол ачык болсун деп отурабыз. Биздин тилегибиз ошол. Эне, Гүлнура келиниңиздин кайсы тамагы жагат эле сизге? Кайсы тамагын сагындыңыз өзгөчө? Тамагы эми ар кыл тамактарды кылып берет эле, баарын эле билбейм. Кээ бирлер айтат да, мисалы, келиним мантысын жакшы сагындым, келиним ашын сагындым депчи. А бул немелери жакшы кылат эле, камыр оокаттарды. Камыр оокаттарын сагындыңызбы, а, эне? Гүлчатайды сагындыңызбы? Ооба. Ана, Гүлнур эне, Гүлнур эже, кайненеңиз сиздин гүлчатайыңызды сагыныптыр. Эми июнда келсеңиз, эми келип эле гүлчатай кылып бериң эми. Ооба, буюрса, кудай кааласа. Кудай кааласа келем деп атат го. Ооба. Эх, Алла, тобо кылдык. Эми келиниңизге бир бата берип коюңуз. Эми кудайга шүгүр, эми ушулар бактылуу болсун, ата энеси менен, ырыс несибеси менен болсун, балдары тынч болсун, ден соолук берсин Алла Таала атасына дагы, баласына дагы. Балдары, кыздары мандуу балдардан болсун, ата энесине күйүмдүү болсун. Ушу да биздин тилегибиз эми. Ата энеси Оомин. күйүмдүү болсо, жакшы болот, балдарым эс акылдуу болсун. Ушу биздин тилегибиз. Оомин. Сабалап балдарым жакшы чыкса да, ошол күн бизге ырахат, ошол күн бизге ырахат. Келатам токко аралап, кекилик жөнүн сабалап, келиним жакшы чыкса да, ошол күн бизге ырахат, ошол күн бизге ырахат. Бар болуң, эне, бар болуң. Өтө сонун, үнүңүз деле жайында экен, обонуңуз деле жайында экен, эне. Ар кыл болуп чыгып атат. Сонун ырдадыңыз. Мына келиниңизге болгон ырыңыз бул мынакей, жакшы келин. Демек, рахат экен да бул жашоонун. Өзгөчө кайненелер үчүн рахат да. Ооба. Алты кабат ак данам алтыга бөлүп тагынам, 6 ай бою көрүп өтсөм, мен балдарымды сагынам. Жети кабат ак данам жетиге бөлүп тагынам, 7 ай бою көрүп өтсөм, мен жети кызымды сагынам. Келиндерим сагынам деп коюшкан. А. Болду эми, рахмат айтайлы эми сага дагы, ушу көтөрүп келгениңе рахмат. Рахмат, эне, рахмат сизге да. Бала Рахмат. чакаңдын күнү күчүн көргүлө, силер эми эмне тилесеңер, максатыңарга жеткиле. Ушундай сыйларды бала чакаңардан көрө бергиле баардыгыңар. Ооба. Ишиңерге ийгилик болсун, башыңарга бакыт консун, дайым жолуңар ачык жүрө бергиле силер эми ушундай иштер менен. Рахмат ушунчалык сый көтөрүп келгениңе, сенине чоң чоң рахмат айтам. Оомин, эне. Болуптур, сиз да тынч болуңуз. Болсун, а? Оомин, тынч болуңуз. Заманыбыз тынч болсун. Болуптур, эне, тынч болуңуздар. Эми. Өчүрдүңбү, болдубу? Рахмат ушунчалык мени сыйласаң. Сени дагы Кудай сыйласын. Ушундай сый көрүп жүр балдарыңа. Сени. Карыганда. Жашыңда берсин мээнетти, карыганда берсин дөөлөттү дейт. Карыганда бааринен эм сый көргүлө. Ишке алың жетпей калган маалда сый көр балдарыңа. Оомин, эне. Оомин, тынч болгула бала чакаң менен. Бала чакаң башында бакыт болсун, э Куда. Ушулар ырыскылуу балдардан болсун, ата энеси менен, ырыс несибеси менен болсун. Оомин. Оомин. Эне, бүгүнкү сюрприз жактыбы сизге? Жакты. Өзгөчө гүлү жакты деп атасыз, а? Ооба. Ушул бүгүн биз атайын ушу «Менин энем» деген программа, эне, сизге эми жок дегенде үнүн угузат, кудай кааласа, мына ссылкасын таштабай энебизди, ушул жасалган программанычы. Демек, сизге жаккан болсо, биздин дагы программанын максатына жеткен болобуз деп бир ниет кылабыз да, эне. Ооба. Ошон үчүн биз сиздин ушул куттуу жайыңызга келип, мына 80 жаш, бүгүнкү туулган күн сиз үчүн торколуу той да бул. Эми 80 жашка чыгыш дагы өтө оңой эмес, туурабы, эне? Мына ушул туулган күндү өзгөчө белгилеп коелу деп ушу Гүлнура келиниңиз ниет кылган экен. Мынтип архивге алып калтырып атабыз, интернетке салабыз, кудай буюрса, Ютубка салабыз, эне. Сизди өмүр бою көрүп турат небере чеберелериңиз, кыбыраларыңыз да көрүп турат, эне. Ооба. 100гө чыгыңыз, кудай буюрса, 100гө чыкканда да келели, сизди куттуктап, ушинтип сүйлөп туралы, эне. Айткан. Ал эми, урматтуу көрүүчүлөр, биздин алдыда дагы телефон номурларыбыз жазылып турат. Кимде ким дагы ушул окшогон мына Урпаша эне сыяктуу өзүнүн апасын же кайненесин же тайэнесин куттуктагысы келсе, анда төмөнкү жазылып турган номурларга чалып, биз менен байланышсаңыздар болот. Биз жети дубанга кызмат кылганга даярбыз. Бир эки. «Менин энем» программасы ушу менен коштошобуз, саламатта калыңыздар. Эки.